Айымдар жана мырзалар, мен Нургүл Каимова, Москва шаарындагы ипотека центр агентство недвижимостинин жетекчиси болом. Недвижимость тармагында иштегениме 18 жыл болду. Москва шаарынан үй сатып алуу боюнча бир кеңеш айтайын деп атам сиздерге. Москва шаарынан ипотека бул карыз, бул деген 30 жыл кул болуп иштейсиң, ушинтип акчаң тапкан баары ипотекага кетет деген туура эмес. Биз үчүн кичине ой жүгүртүүлөр бар. Эң негизгисинен Москва шаарынан ипотекага алган квартира бул сиздер үчүн золотой кошелек деп кабыл алсак болот. Себеби сиз ай сайын квартплата төлөп 10 жылдан бери 10 миллион акчаны башка бирөөгө берип койдуңуз, ал сизге кайтарылбайт. Эгерде ипотекага Москва шаарынан квартира алсаңыз, сиз ай сайын төлөгөн квартплатка 20 миң, 30 миң ашыкча төлөп туруп, зато банк сиз үчүн ошол акчаңызды топтоп берип атат. 2-3 жылдан кийин квартираны сата турган болсоңуз, Кыргызстанга кетерде сиз алган кредитти жабасыз, жана үстүнөн жок дегенде 3-4 миллионду наличный чыгарып алсаңыздар болот. Ушул боюнча суроолоруңуздар бар болсо, көрсөтүлгөн телефон номерге жазсаңыздар, акысыз консультацияга мен сизди чакырам.